Окей, биз сары чырымды топтодук. Эми могул экинчи эмеге келдик, сары чатыр. Сары чатыр деген монун баары тең сары болуш керек. Ошондо ар кандай позицияда келиши мүмкүн. Биринчи позиция мага момундай келиптир, танка. Мынакей, сары танка. Стволду сол жака каратып туруш керек. Сол жака каратып туруп, анан могул алгоритмди кылабыз: R right U right inverted U right U U right inverted. Ошондо карап турула, кайра эле эме болуп калды, сары чырымдын өзү болуп калды. Ушундай позицияда могу эки сарыны сол жака алабыз. Сол жака алып туруп, ушул алгоритмди кайра кайталайбыз: right U right inverted U right U U right inverted. Көрдүңөрбү? Анан дагы бир эме келип, могуну балык деп коет, балык, fish. Могу балыктын башы, бул эки куйругу. Ошондо балыктын башын могу сол жака алып келип туруп, дагы ушуну кылабыз. Мынакей, right inverted, right U right inverted U R upper upper, анан right inverted. Ошондо сары чатыр ушуну менен толукталды. Өчүр.